Мөмө жемиш жашылчалардан кайсыл убакта биз витаминдерди ала алабыз? Сезондогу мөмө жемиштен биз витамин ала алабыз. Мисалы үчүн, жай мезгилинде дарбыз, коон, ошол эле клубника, малина деген мөмө жемиштен сонун болгон витаминдерди ала алабыз. Ал эми ошол эле, мисалы үчүн, дарбызды, коонду, малина, клубникаларды биз кышында эмне үчүн биз алардан витаминдерди ала албайбыз? Себеби дегенде, узун жолдон келгичекти эч кандай витаминдер деле калбай калат, жөн эле ошо фруктоза эле болуп калат. А фруктоза деген бул баягы эле сахар, шекер. Башкача айтканда, биз деген шекерди аз жеш керек деп көп айтабыз. Себеби дегенде, легко усваиваемый углевод деп коет. Мисалы үчүн, кан диабеттин бирден бир себеби болгон бул баягы эле шекер. Ошондуктан эмне кылышыбыз керек экен? Сезондо болгон мөмө жемиш жашылчаларды жегенге аракет кылыш керек экен.